Айым экеме бир арнап, мен да бир. Капканын ош жагынан да кадимки бала саруудан кайран агам Аймамбет о десең, оосунан оргуштап сөздөр агылган. Мен андан ойноп ала секелек апам жүргөн жетелеп, ар жагың Акпай менен Бабырдан, кайыңдынын сайынан, Алымкул чыккан ал жерден, атагың элге таанылган. Алымкул менен Аймамбет, Сооронбек деген ырчылар, ой, бир кезекте жанашып ойноп, бир баскан, жаркылдашып ырдашкан, ашып ашып бел ашкан, агыны катуу сел кечкен, жаркылдашып ырдашкан, ашып ашып бел ашкан, агыны катуу сел кечкен. Элди көрсө баарысы ыр менен эл терметкен, комузду черткен кербестен, ырдашып турсаң, ошолор да бир айтышта намыс бербестен, баарысы Талас деген жердешкен. Ар жагында беш таштан ашып келип, Токтогул үлгүлөрүн көргөзгөн. Ошондон таалим алган Аймамбет бүгүн так жылы болду 100 жылы өткөнүнө, элинен өрөөнү кыргыз жеринен өсөлсө да, өнөрү бүгүн өлкөсүнө көрүнгөн. Жашымдан алгам үлгүсүн ошондой пайгамбарлардын жанынан. Мен деле бактылуу акын экенмин дой, баардык улуу урматтуу аксакалга жагылган, кыргыз элге барганда кызыл тил менен чабылган. Баятан бериң, Аймамбет, баарысын айттык бу жерде, аксакалдын бу жерде добушун айттык бу жерде. Жакшылакай а киши кандай жүргөнүн, каткырып ойноп күлгөнүн дагысын айттык бул жерде. Көрсөң, Аймамбет ташы баласы, биздей балдарынын агасы, акындардын даанасы. Бу жерде турат Аймекемдин Бакай деген карасы. Мунун да жаман эмес кечегиң атадан алган үлгүсү. Бу дагы кармап жаткан беш кыздын ичинде каргадай эркек дүрбүсү. Эртеден бериң элинен эркелеп ойноп жатканы, кызыл тилди чапканы, карачы, кандай Аймекем кандай сөздү тапканы. Ошонун баарын, рахмат, ой, эскерип, мендей баласы эз акылы барында моундай магнитофонго жазганы. Көрсө, мааниси бар турбайбы. Ошондой өтсө дагы, алардын артында калды дастаны. Өсө берсин алардын өркүндөп күндө жаштары. Мына кыргыз эгемендүү эл болуп, ар улутка тең болуп, ой, жакшы болдуму мындай өтүп кеткен арбактар козголуп кайра жатканы, арбактар кайра тирилип алдыбызга сүйүнүп келгенине кубанам. Кыргыз элге эркиндик бергенине кубанам, ушундай сонун эркиндик алып келгенине кубанам. Анын баарын билесиң, илгериң айкөл мына жер болгон, ала тоо болгон, бел болгон, агыны катуу сел болгон. Кайран атаң эр Манас, ой, кече кыргызың бүтүн жоголуп, ар бир жерге тараган. Ошондодон атабыз Айкөл эр Манас чакырып, баарын жыйнаган, сынгандарын бүтөргөн, үзүлгөнүн улаган. Ошондон бери кыргызың өзүнчө эл болуп, мамытып куралган, каткырып ойноп, кыргызың кадимкидей элинен ушундай акындар барып дубалган. Дубамың эме эмине биринин болот атасы, биринин келген батасы, биринин өскөн бала чакасы, батанын жок катасы. Бүгүн арбакты козгоп отурган, ой, Аймекеңдин бу жерде бар эле бала чакасы. Рахмат барың келгениң, бир азыраак көрсөттүк Аймамбеттин өрнөгүн. Дагы уланат а кишиң өсөссө, өнөрү дагы мындан ары чыңалат. Анткенинин себеби биздей артындагы балдарың анын издеп жүрүп, кубалап, кээ бир жерден ырларын, калып калган сырларын дагы колдон келишинче ошолорду жыйнармын, агыны тууган эл менен аралашып ырдармын. Өткөндө менден а кишилер барында, Аймекеңдердин жанында, Аликеңдердин жанында, анда мен ойноп ала секелек, оостон сүт кетелек, ошондой болсок дечелек. Алымкулдай айтсак деп, Осмонкулдай оймок тилди чапсак деп, көңүлдөн айтып, көшүлүп, агыны тууган элдерге отурчу элекпиз дагы. Ушундай акын болсок деп, атак даңкка консок деп, орундалып тилегим. Азыр мен акындардын бирөөмүн. Алымкул, Калык, Осмонкул ошолордун кийбегенин кийгенге, күлбөгөнүн күлгөнгө, албаганын алганга, ошолордун намына барганга мен болбоймун арманда. Ошон үчүн өмүр берсин, бак берсин ошондой арбактар колдоп отурган алдымда мындай балдарга. Жанатан бери баарыңар келип турсуң бүгүн бир, ой, ташынын улуң Аймамбет такалбаган чоң жорго, а кишиң өткөрүп жаткан майрамы. Эми Аймамбет ага жөн жөнүн айта берсе түгөнбөйт. Султан балам, баятан бери сен дагы мага башкача жооп бергениң, ар кандай суроо айтышты бу жерде кашыңда бир топ элдериң. Эми Аймамбет ага жөн жөнүн айта берсе түгөнбөйт. Султан балам, баятан бери сен дагы мага башкача жооп бергениң, ар кандай суроо айтышты. Бу жерде кашыңда бир топ элдериң, Аймамбет ташы баласы, мына агыны тууган элдерге Аймамбет экен ким экен, эми бүтүн кыргыз элдин калаасы. Анан көгүлтүр айнектен көргөндөн, ой, Аймамбет деген ырчы экен, кыйын кыйын сынчы экен, угуп калса элдин кулагы. Ошондо да Аймамбет кечеги Осмонкул, Калык, ошондон кийин бу дагы акындардын улары, ошондон кийин бу дагы акындын аккан булагы. Ошондой болуп акындар, ой, кыргыз элден көп чыккан, дагы дагы көп чыгар акындардын булагы, дагы көп чыгар акындардын чырагы. Андан көрө барыбыз, ой, ушундай бактылуу кыргыз элденбиз, башынан бакылы жыргап ойноп келгенбиз, ушуну дагы улайлы. Эми калган каткан кеп болсо, айта турган сөз болсо, дагы айталы, жасалы, дагы кабыл калган элдердин капкагын элген ачалы, кумарларын жасалы. Барыңар тарта бергин, жанагы өтө калбаган жорголор. Ошондой Аймамбеттай атаны. Келгениз.